киного алгачкы кадамым ошо актёр катары болуп калган да. Сага чейин далай жол тарткан, сен алардан шумдук тартмак белең, андан көрө жакшыраак тема тандабайсың башка. Тигилерге жаккыдай сценарийди жазып бердим. Анан бирок өзүмдүн сценарийимди катып алып, сөнкө ачып кеттим дегендей. Адам кандай төмөн жакта же жогору жакта болбосун, баары бир адам бойдон калыш керек. Кесип менен жубайды сөз түрдө туура тааш керек да. Өмүрү ошо. Урматтуу Манас ТВ-нын көрүүчүлөрү, биздин YouTube каналыбыздын катталуучулары. Бул биринчи студенттик подкаст, студент подкаст. Бүгүн биздин биринчи чыгарылышыбыз. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине караштуу кино департаментинин директору, кинооператор, продюсер Акжол Бекболотов. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз? Жакшы, чоң рахмат. Кандай келип алдыңыз бүгүн? Ызгардуу, суук күндө. Жолдор тайгак болгонуна карабай, ушул сыяктуу меймандос подкастын уюштуруучулары үчүн жаркын маанайда келгенге аракет кылдык. Чоң рахмат, биз да өтө кубанычтабыз. Мен Акжолду өзүм тааныйм, жеке биз группалашта болуп кетебиз, ошондуктан бүгүн мен Акжол деп кайрылып атканым себеби да ушул. Биздин көрүүчүлөргө түшүндүрмө берип кетейин. Анан өзүңүз тууралуу бир аз айта кетсеңиз, өзүңүз каяктан болосуз, өзүңүздү кантип таанытат элеңиз сизди тааныбаган адамдарга? Мен өзүм Кыргызстандын жаранымын. Нарын шаарында төрөлүп чоңоюп өстүм. Мектепти да ошо Нарын шаарында бүтүрдүм. Андан кийин мектепти аяктагандан кийин Бишкектеги Кыргыз Түрк Манас университетине келип тапшырып, ал жерде ошо радио, телевидение жана кино бөлүмүн тандагам. Биринчи жылы өтпөй калгам. Бирок мен башка бөлүмдөрдү каалабагандыктан ошо өзүмдүн тандоо баракчамда ошо радио, телевидение жана кино бөлүмү эле болчу. Анан экинчи жылы дагы кайра эле ошол бөлүмдү тапшырып, анан экинчи жылы өткөм. Абдан жакшы. А эмне үчүн радио, телевидение жана кино? Эми көпчүлүк ошол учурдагы деп айтайын, азыр кандай билбейм. Ошол учурда көпчүлүгү мындай өздөрүн мындай кесип тандоо бүгүнкү күндөгүдөй актуалдуу эмес болчу, эсиңизде болсо керек. Иши кылып эле окуш керек дегендей маанай болчу да ал учурларда. Бирок мен ошол нерсеге мындай ичимде каршы болчумун да. Эмне үчүн? Элдин баары окуган нерсени мындай көңүлүң каалаган нерсени окубашың керек. Анан мисал үчүн финансисттин балдары финансист болсо, ата энелери ушу мендей болуп мындай жакшы жашайт дегендей мындай тынч болсо керек да, ата энелери ушу постоянно эле наставник боло беришчү эле го. Мугалимдин балдары мугалимдик кесипти тандаган сыяктуу элечи ушу. Анан мен да ата энелерим ошол сыяктуу эле болду. Экономист, юрист. Экономист, юрист, анткени менин атам финансист болчу. Финансовый тармагында. Бирок мен өзүм эсеп кысап жагын жактырбагандыктан, чыгармачылык жака кичине жакын болгондуктан ошо телерадио журналистика жана кино тармагын тандагам. Бирок кино деп элестеткен эмесмин, телерадио телевидениедеги журналистиканы элестеткем өзүмө. Бирок кийин окуп кичине өздөштүргөндөн кийин кино тармагынын балким мугалимдери күчтүүрөөк болуп кеттиби, кызыктыруучу болуп кеттиби билбейм, бирок ошо кинонун таасири көбүрөөк болгондуктан кино жака болуп кеттим десем болот да. Анан кинонун баары бир баягы жаратылышы, мындай ошо тартуучу площадканын өзүнүн аурасы бир көргөндөн кийин баары бир туз оор деп коет, ошо калып каласың да. Ошол. Ошо бала чагыңызда кыял беле теледе иштөө? Жок. Бир телевизорду көп көрчүңөр эле, ошол жактан көрүп суктанчу элеңер? Эмнеден улам келди?
баягы могу телевиденияларда көбүнчө автордук телепроекттер болчу эле го, баягы расследование жүргүзгөн же болбосо ушул баягы акыйкаттыктарды чагылдырган жаачы человек и закон деген сыяктуучу, ошол сыяктуу передачаларды көрүп мындай кызыкчумун да, анан ошол сыяктуу көрүп элестетсем керек өзүмдүчү. Анан бирок телевидениянын жаратылышын көрүп билип аңдап сезгенден кийин бул үчүнчү курстарда болду. Анан меники эмес экенин түшүндүм да, себеби кайсы бир телевидение болбосун, кандай бир неме болбосун, уюм болбосун, анын баары бир баштапкы бир идеологиясы бар да. Сен ошол идеологияга ички жан дүйнөң туура келеби, келбейби? Ал келбесе сен демек баары бир иштей албайсың деген сөз да. Ал багыт менен иш алып бара албайсың деген сөз болгондуктан же өзүң ошол сыяктуу уюм ачышың керек анда. Анан ошол себептен кино тармагында кино аркылуу, чыгарма аркылуу мындайча айтканда өзүңдүн оюңду, өзүңдүн баягы көз карашыңды чагылдырууга дагы да кененирээк, чоңураак мүмкүнчүлүк. Жана ошондой эле чыгарма жаратуу баягы орусча айтканда благое дело деп коет го. Ошонун негизинде анан ошо кино тармагына оодум. Анан бирок ал жака деле барганда мен биякты кыйратам деп ойлогон жокмун, биринчи көрөйүн дедим. Көрөйүн дегенде кандай, балким ал да меники болбой калар деген. Анан практика жүзүндө ошо мамлекеттик практикага барганда кыска метраждуу тасмага баягы ассистент оператора болуп орноштум. Бирок ал тасмага актер издеп атып, анан мени актер катары тартып калышты. Ошо Темир Бирназаровдун Парс деген кыска метраждуу тасмасына ошо 2006-жылы болуп калды. 2006-жылы ошо башкы каармандын образын жаратып, анан киного алгачкы кадамым ошо актер катары болуп калган да. Окуп жүргөндө студенттик кезде. Биз ага дагы келебиз актердук тажрыйбаңызга. Мен сурайын дегеним, мына азыркы жаштар аябай технологичный десек болот, заманбап технологияларды дароо өздөштүрүп кетишет. Ар бир азыр студентте смартфон бар, мобилограф дегендей, мобилограф болуп иштеп жүрүшөт канча деген студенттер. А бирок сиз жаңы студент болуп келгенде университетке биринчи камера менен ошол технологиялар менен биринчи ушу студенттик кезде жолугуштуңуз да, первое соприкасание деп коет го. Ошондо кандай сезимдер болду эле камераны биринчи кармаганда, өздөштүргөндө? Башында мындай өтө деле жанталашып кызыккан жокмун. Себеби мындай кандай десем, биринчи камера ал кездеги ошо VHS деген эски камера болчу, анан андан кийин Sony деген камералар бар болчу DV. Бирок алар үчүнчү курстар гана кармачу да, анан биринчи курска келгенде биз ошого кызыгып тигини кармагыбыз келчү, бирок биринчи этаптан өтүш керек да биринчи курстагы. Анан ошо VHS камерасын кармаганда ага чейин ал сыяктуу камераларды мен кармап көрүптүрмүн. Анткени ал мындай өтө профессионалдуу деле камера эмес болчу. Анан баягы ошол учурдагы мындай той тарткан камералардын катарындагы камералар болчу. Анан бир жерден кармасам керек, бирок Асан деген агайыбыз бар болчу. Мен бир эки сабагына мындай тийди качты болуп кирбей жүргөндүктөн экзамен, мини экзамен, модуль тапшырарда эсимде могу камераны күйгүзсөм сага 5 коюп берем деди да. Анан эми камеранын он оф деген жагы бар, ошону эле барып күйгүзсөм да деп ошол кнопкасын издеп жүрөм. Таптым, бирок күйгүзсөк күйбөйт. Эмне күйбөйт өткөрүн билбейсиң күйгүзгөндү деп. Анан хорошо билбейт экенмин, көрсө батарейкасын алып койуптур да, батарейкасы жок эле камераны коюп койуптур.
мүмкүн биринчи батарейканы караш керек, ушундай ушундай деп анан камерага кайсы учурда кызыга баштадым. Бул жөн эле фиксация эмес, а өзүнүн мыйзамдары бар. Жанагы композиция кандай болот, анын визуализацияда кандай нагрузкасы бар, көрүүчүгө кандай таасир этет, кайсы сюжеттерде кайсы маани маңызды кандай тартып көрсөтүп чагылдырып бериш керек деген нерселерди мындай аңдап, сезип, туюп билгенден кийин анан кызыгуу артты да. Ага чейин мындай техника катары камера мага анчалык деле кызык эмес болчу. Жанагы айтып кетпедиңизби, кино тармагына ооп кеттим депчи. Бул окутуучулардын таасиринен улам пайда болдубу биринчи? Же болбосо жанагы алгачкы актёрдук тажрыйбаңыздан кийин дагы да арттыбы? Жок, баягы мугалимдердин дагы таасири десек болот. Себеби ошол азыр деле ошол учурда дагы ошо кинодо көбүрөөк эмгектенген мугалимдер көбүрөөк болчу. Анан алардын ошо баары бир кино чөйрөсүнөн келгендиктен кино тармагы жөнүндө практикалык сүйлөшүүлөр деле ошол баягы билим берүүсү деле ошо кино жөнүндө болгондуктан балким таасири болду. Бирок баягы практика жетишпегендиктен баягы теориялар мээге кире берген менен ошо практикага барганда ошол нерселерди мындай практика жүзүндө көргөндөн кийин дагы да сиңимдүү болот экен да. Кийин келгенде 4-чү курста мындай кино тармагы боюнча сабактарды алууда эч кыйналган жокмун. Себеби практика жүзүндө көрүлгөн нерселерди теорияда өздөштүрүү өтө жеңилге турат экен. Жакшы. Жанагы алгачкы актёрдук тажрыйбаңыз, алгачкы жана акыркы одеминче же дагы болду беле? Андан кийин дагы болгон, бирок ал тасмалар чыкпай калды да эмнегедир. Ошо Темир Бирназаровдун Парс аттуу тасмасын мен да көргөм. Анан өтө мыкты деңгээлде аткаргансыз. Даярдандыңыз беле ролуңузга? Кантип даярдандыңыз? Сизге ошол тажрыйба эмне берди? Эми даярдандым деп деле айта албайм. Ал жерде ошо эң негизгиси баягы сырткы келбет туура келген окшойт режиссердун талабына. Экинчи кезекте болсо ар бир сценанын астында эми баягы моральный режиссер даярдачу да. Үнсүз тасма болгондуктан да баягы диалог жок болгондуктан да жеңилирээк болдубу деп ойлойм да. Бирок эми баягы состояние, атмосфера менен көбүнчө. Сен мындайча айтканда ал жерде актер катары мындай бир образды ачык чыгарып берүү эмес, ал жерде ошо сен бир композициянын бир элементи катары десек туура болот го дейм. Ошон үчүн үнсүз, диалогсуз чыгарманын дагы бир оор дагы, жеңил дагы тарабы ошол десек болот да. Оор жагы үнсүз, монологсуз же диалогсуз түшүндүрүп берүү эмоциялар менен. Экинчи жагы ошол көрүүчүнү ошондой атмосферада фильмдин аягына чейин кармоо, кызыктырып жетелеп кармап отуруу, анан көрүүчү аягында жекече мындайча айтканда руханий азык алып жыйынтык чыгарууга жеткирүү да. Анан режиссер ал максатына жетти деп ойлойм. Ал чыгарма мага да жагат өзүмө, анткени тарбиялык мааниси бар тасма, жаман эмес. Анан социалдык да көйгөйлөр, социалдык көйгөйлөр чагылдырылган. Ал көйгөйлөр бүгүнкү күндө деле болушу мүмкүн. Мындайча айтканда социалдык туура тандалган темалар эч качан эскирбейт эмеспи? Бүгүнкү күндө деле актуалдуу десек болот ал сыяктуу темалар. Ошол анан актёрдук мен актёр болом деген кыялымда да болгон эмес, планымда да болгон эмес, окуган да эмесмин дегендей. Анан кийин баары бир өзүңдү
ичиңде ал нерсе болбогондон кийин каалабагандан кийин ал тармакты баары бир багыт албайт экенсиң. Ошол себептен анан жана айтпадымбы техникалык жака көбүрөөк ооп кеткендиктен биринчи жана дипломдук иш катары режиссер катары режиссер болуп да көрдүм. Режиссерлуктун жыйынтыгы менен анан кайра операторлукка өттүм. Мен режиссер болгон тасмаңызды да көргөм. Мен аябай даярданып келдим бүгүн дегенди. Жок, ага чейин да көргөм албетте. Кам санабаңыз аттуу тасма дипломдук бүтүрүү ишиңиз болчу. Аябай ийгиликтүү иш болду деп эсептейм мен дагы. Анткени көптөгөн эл аралык фестивалдарда сыйлыктарды алган. Ошо режиссёрдук тажрыйбаңыздан да бөлүшүп кетсеңиз, эмне үчүн ошол кандай десем ошол теманы тандап алдыңыз? Абдан көйгөйлүп бир аз айтып кетсеңиз, азыр көрүүчүлөрүбүз балким билбей отургандыр. Сюжетти анан жана кичинекей балдарды тарттыңыз, кандай оор болдубу? Анан кийинки ошо фильмдин натыйжалары кандай болду тасманын? Бул тасманы режиссер катары тартарда тема тандоо чынында эле кыйын да. Айрыкча тажрыйбасы жок режиссер үчүн аябай кыйын. Анан көп учурда теманын жеңилине качырасың, оңой кутулуш үчүн. Ошол сыяктуу эле мындай тема тандоодо аябай кыйналдым. Эмнеге дегенде бул көчөө балдары же беспризорниктер жөнүндө мен биринчи жолу тарткан жокмун. Мага чейин көп жолу тартылган жана көп ийгиликтүү тасмалар бар. Анан алардын артынан кайталоо сыяктуу деле болуп калышы мүмкүн, бирок бул баягы студенттик иш үчүн деле. Анан кинодогу агайлар деп коеюн, же болсо улуу кесиптештер жактырган жок бул теманы. Анан эми сага чейин далай жолу тартканы, сен алардан шумдук тартмак белең, андан көрө жакшыраак тема тандабайсыңбы башка деген. Анан ушул нерселер дагы мындай адамды чыйралтат. Анан мындай өзүңө өзүң же болбосо ошолорго чакырык жасайсың да. Эмнеге эми тема түгөнсө кайра кайра жаңырып тарта берсе эмне болмок эле деген сыяктуу. Менимки башкачараак болот, же болбосо башка ракурстан башкача. Анан ошонун негизинде ойлонуп отуруп анан сценарий жазылганда деле эми дос балдар менен жазылган бул сценарий. Чогуу отуруп идеяларын тең бөлүшүп, алар баары бир сырт чөйрөдө болгондуктан алардын баягы критикалык көз карашы абдан керек болчу. Анан алардын кошкон алымча кошумчалары менен отуруп дагы мындай көркөмдөлдү десем болот. Жана ошондой эле ал учурдагы сценарийдин эң негизги редакторлорунун бири болуп Талип Ибраимов агайыбыз болчу. Анан Артык Сүйүндүков менин көркөмгүн жетекчим болгондуктан алар мындайча айтканда аябай ийледи да сценарийди. Бирок сценарийди ийлегенде дагы алар менен менин ортомдо башында бир аз каршылыктар болду. Мен баягы юношский максимализм деп коет го, мен шумдук баягы практика жоктугунан шумдук элестетип мен кыйратып салам деп атам да. Бирок тигилерге жакындай сценарийди жазып бердим. Анан бирок өзүмдүн сценарийимди катып алып съемкага чыгып кеттим дегендей. Анан бирок акыр аягы келип эле баягы агайлар сунуштаган концепцияга такалды. Ооба, сюжет, сценалар өзгөртүлдү. Баягы мен өзүм каалагандай тарттым, өзүм элестеткендей тарттым. Бирок белгилей кетчү нерсе ошо оператор болуп калышымдын да бирден бир себеби мен ошол фильмимде түшүндүм. Оператор менен режиссердин ортосунда диалог болбосо дагы мындай фильмдин ийгилиги болбой калышы мүмкүн экен. Режиссер көрүшүн оператор бериш керек. Бериш керек экен. Мен ал кезде ошо Миша Петров деген оператор постановщик болуп берди.
razımын, жакшы тартып берди. Чынында көп жерлерим, бирок кээ бир жерлерин мен каалагандай чыкпай атканда мен ошо жерден туталанып, мындай ичимден жаман болуп аткам да, себеби мен визуально акылымда көрүп атам. Bu plaşatkada anday bol bayat da anan oşol nerselerden bayağı kichine tutalanıp ben ulu bizde de mentalitet bar da ulu kişi kat ayta albaysın je nemet albaysın anan al kişi a kiyin tüşündüm anan operatorluk kesip operatorlarga zadanya beriş üçün mundai operatorluk kesipti de özdöştürüş kerek degen nerse menen özdöştürüp аябагандай үз жайтетип отуруп эле операторлукка болуп кеттим да. Ошол операторлук жабып калды көрүп. Жабып калды десек болот да. Ошол анан ал ошо тасманын эң мындай кыскача сюжетин айтканда бул адам кандай төмөн жакта же жогору жакта болбосун баары бир адам бойдон калыш керек деген концепцияны чагылдырганга аракет кылганбыз. Максатына жетти де, жетти деп ойлойм. Анткени ал жердеги ошо кичинекей балдар болбосун, баары бир ошо коомчулукта кандай жерде жашабасын, баары бир адамдык сапатын жоготпостон бири бирине жөлөк таяк болуп, ошо эри шаркак болуп бир бирин бири колдогон жашоонун бир сүртүмү десек болот да. Жакшы. Ошол тасмалар азыр эркин доступта барбы? Көрүүчүлөр көрө алабы? Ооба, көрө алат. Ютубта у нас все хорошо, же болбосо камсанабаңыз деп издесе, калп айтпасам айтыш фильмдин каналында болуш керек. Да, биз ютуб каналыбызга дагы подкастыбыздын астына жазып коебуз аттарын тасмалардын. Эми операторлук жолду кантип баштадыңыз? Эң биринчи олуттуу операторлук ишиңиз кайсыл болду? Курманжан датка тасмасы болду деп айтсак болобу? Ага чейин да болду беле? Ага чейин кыска метраждуу тасмаларды оператор катары көп тарттым. Бирок жашоомдогу ошо операторлук чоң мектеп бул Курманжан датка тасмасы болду десем болот. Себеби дегенде ал жерде экинчи операторлук кесипти аркаладым. Оператор-постановщик Раматылык Мурат Алиев агабыз болчу. Ал кишинин ошо 2 жылдык мектебинен өттүм десем болот. Кандайча дегенде экинчи оператор деген сөз эмне кесип эмне деген функциясы бул площадкада оператор-постановщиктин менен режиссер-постановщиктин баягы биргелешип чыгарган идеясы же коюлган мизансценасын реализациясы ошо экинчи операторго жүктөлөт да. Тигилер идеянын авторлору, кара жумушунун реализациясы ошо экинчи операторго жүктөлөт. Экинчи оператор ошо осветительный группа менен, технический группа менен, операторский группа менен чогулуп алып анан ошо аянтчаны ошол сюжетти баштан аяк тартканга кам көрөт да. Анан ошол нерселерди 2 жыл бою өздөштүрүп бүткөндөн кийин мындайча айтканда өзүңдө аябандай чоң ишенич пайда болот экен. Мен деле кыла алам, мен деле тарта алам. Анын үстүнөн дагы бул баягы технический жагын эле карап жүрбөстөн ошо Мурат Алиев менен ошо 2 жыл ээрчишип жүргөндө ал киши бүт тонкосттарын үйрөттү да. Бул сценаны эмне үчүн биз минтип тартып атабыз? Себеби мындай, композиционный мындай, образ мындай, зрительге таасири мындай болот, көрүүчү мындай кабыл алат, ошон үчүн ушундай, тигиндей, мындай деп бүт динамика, темпоритм, атмосферасын ошо бүт баарын үйрөнгөндөн кийин анан бул операторлук кесип мындайча айтканда искусство мындай техника аркылуу сүрөтчүлүк чеберчилик экенин дагы да аңдап түшүнгөндөн кийин анан бул дагы да мага көңүлүмө жакты десем болот. Анан ошол тасма тартылып бүткөндөн кийин монтаждалып аткан учурунда биз ошо Дальмира Телепбергенованын Асман алдында тасмасы
Талмережендин дебюттук тасмасы болчу, менин дагы операторлук дебютум болуп, көкөш ошо Кызылымпылда съёмка кылдык. Анан ал жерде ошо ал тасмада ийгиликтүү жаралды десем болот. Ал жерде ошо 2 жылда үйрөнгөн Мурат Алиевтен үйрөнгөн бая мастерстволорду колдонуп, анан бая сценарийди да башкача окуганды үйрөндүм. Ба мурун фактически эле формальный нерселерди окуп эле бая интертаус эмес. Бул сцена эмнеге жазылган? Бул керекпи, керек эмеспи? Кандай нагрузкасы бар общий концепцияда? Биринчи сценарийди окуп чыгып, общий концепциясын чыгарасың. Концепцияга туура келдибиге, концепцияга туура келбеген каяктар бар, аларын алып саласың, анын визуализациясын. Анан общий визуальный стилди иштеп чыгасың кайра элечи, фильмдин башынан аягына чейин. Бул чоң кинонун оорчулугу ошондо, да общий стилистикасын бузуп албашың керек да. Анткени көрүүчү сенин тарткан ритмиң менен көрөт фильмди. Анан режиссердун берейин деген бийик ойлорун эгер сен ошол стилистика менен ритм атмосфераларды туура сезип бере албасаң бузуп алышың мүмкүн. Ошол себептен бул баягы монтажына дагы кандай кийин кандай монтаждалат ошонун баарын эске алып мындайча айтканда акыркы результатын алдын ала мындай 100% болбосо дагы бир 70-80% мындай жакындатып сезе билишиң керек да, ушундай болот примерно депчи. Анан ошол нерселердин баары жана чоң тасмаларда практика жүзүндө өткөндөн кийин аябаганда эле көзүң ачылат. Анан мындай эң негизгиси баягы теориялык жактан алынган билимдер практика жүзүндө, анан бул көөдөнгө баягы чоң ишенич бергенинде да. Өзүң өзүң баягы мындай ишенип ушуну кыла алам дегенден кийин ал иштин бүтүшүнүн иштин бүтүшү мындайча айтканда жеңилге туруп калат да. Өтө жакшы ушундай подход менен иштейт экенсиз. Анан операторлордун өзүнүн ыкмасы болобу? Мисалы кээ бир тасмаларды карасаң узун кадрларын бир кадр менен тартышат э, кээ бир тасмалар кыска кыска кадрлар, жана мисалы Иньярритунун Выживший деген тасмасында мен ошону байкагам да, узун бир кадр менен эле тартып койгон. Анан ушул оператор өзүнүн ыкмасын табыш керекпи, же сиз айткандай режиссердун берейин деген оюн чагылдырыш керекпи, же сценарийден чыкпаш керекпи? Анан сиз өзүңүздүн ыкмаңызды таптыңызбы? Ошону сиз режиссерго таңуулай аласызбы же жокпу? Операторлор менин ушундай ыкмам деп айта албайт. Себеби ыкманы сюжет же сценарийдин маани маңызы диктовать этет десем болот. Ритмин дагы кандай болот. Бирок почерк сөзсүз түрдө болот оператордун. Ал ошо жарыкты кандай береринде, атмосфераны кандай түзөт, мизансценаларды кандай ойнотот, актерлоргодун баягы образын ачууда кандай мындай формаларды же болбосо механизмдерди колдонолору боюнча бир өздөрүнүн почерктери болот. Ал эми эң негизги жанагы динамикалуу же жай тартылганынын максаты бул ошол сюжетти бузуп албоо максатында. Мисалы үчүн баяндоону туура жүргүзүү. Ал жерде мындайча айтканда оператордун иши билинбеш керек. Мисалы ошол эле бир кадр менен тартканда үзүп үзө берсе көрүүчү мындай канат албай калышы мүмкүн да, канаттанбай калышы мүмкүн да. Анткени сен көрсөтүп келаткан маалыматыңды ортосунан үзүп кайра башка маалымат берип, кайра башка маалымат берип ушинтип үзө бергендиктен болушу мүмкүн. Бирок сюжет ошого ылайыктуу келиши керек. Ал эми жана динамикалуу монтаж айрыкча тиги
Тарантино'нын фильмдеринде көрсөтүлгөндө ал жерде башка сюжет. Ал жерде актёрдун оюну, ал жерде ошол учурдагы атмосферадан тышкаркы келечекте боло турчу, анан өткөн чакта болуп өткөн окуяларга болгон актёрдун реакциялары, ошонолор болуп өткөн же келечекте болчу окуялардын жыйынтыктары азыр көрсөтүлгөн үчүн мындай динамикалуу болуп көрсөтүлөт. Анан ал жерде дагы канды жакшы көрөт. Тарантинонун кан менен дагы мындайча айтканда көрүүчүнүн эмоционалдык баягы шкаласын аябай көтөрүп кайра түшүрүп ушинтип ойногондо жакшы көрсө керек. Ошол себептен дагы баягы динамикалуу тартат. Бул кандай десем, окуяны айтып берүү методикасы го деп ойлойм да. Аны айтып берүүнү сөз түрдө режиссер биринчи өзү чечиш керек. Анан оператор аны туурараак көрсөткөнгө кол кабыш кылыш керек да, жардам бериш керек. Анан режиссерго мындайча айтканда өзүңдүн оюңду таңуулаганга акың деле жок. Бирок бир команда болуп иштеп аткандыктан сөзсүз түрдө эгер сенин көз карашың туура болуп атса, аргумент менен режиссерго туура так түшүндүрүп бере алсаң, сөзсүз түрдө режиссер аны кабыл алыш керек, эгер киносу жакшы болушун кааласа. Мен баягы практикамда андай боло элек, жок бул болбойт дегенчи. Анткени эгер аргумент менен толук кандуу түшүндүрүп бере алсаң, баардык режиссерлор макул болот. Анткени кино каалайсыңбы каалабайсыңбы бул режиссердун фильми болуп эсептелинет. Мисалы оператордун фильми деп айтылбайт, продюсер менен режиссердук болуп эсептелет. Сиз ушу операторлук иштериңиз үчүн көптөгөн сыйлыктарды алгансыз эл аралык, аны подкасттын сонунда дагы айтабыз. Бирок мен азыр бул бир маселени сүйлөшкүм келип атат. Маселе эмес, жагдай. Сиз азыр департаменттин жетекчисисиз, бирок буга чейин дагы Кыргыз фильм киностудиясында жетекчи болуп келгенсиз. Негизи эле ушул кино тармагын көзөмөлдөгөн мамлекеттик мекемелердин жетекчилигине кантип келип калдыңыз? Эмне үчүн бул кандай десем оор түйшүк эмес, эми оор милдетти алдыңыз? Анткени эгемендүүлүктөн кийин биздин кино тармагыбыз бир аз алысырап, мына азыр жанданып келатат деп айтсак болот. Бирок ошол жылдары чындыгында кино индустриясы бизде өнүгө элек болчу. Ошо эмне себептен, эмне түрткү берди? Ким сизге сунуштады Кыргыз фильмдин жетекчиси орунун? Мен да таң калам, кантип келип калдым деп өзүм. Негизи ойдо жок нерсе болчу. Бирок кандай десем, тарыхый учурлар болот экен. Каалайсыңбы каалабайсыңбы кээде ошо миссиялар жүктөлүп калат экен. Ошол учурда Кыргыз фильм киностудиясынын директорлугуна мындайча айтканда активдүү кино коомчулугу сунуштады десем болот. Сунушунун бирден бир талабы дагы ушул сыяктуу нерсе болду. Ошо квалификациялык талаптарга менин кандидатурам ошол учурда мындай туура келип атты да. Анан эми эгер кино коомчулугу суранып аткан учурда, сенин колуңдан келип турган учурда жардам бербесең, кийин кино коомчулугу менен мындай эриш аркы иш алып бара алат билем, алып бара албайт билем деген дагы суроо туулат да. Анан көрөлү деп эми баягы бир чети чоң жоопкерчилик, коркунучтуу албетте. Бирок тобокелчилик менен эле жана ошондой эле улуумун, жашмундун колдоосу менен ал жерде деле ошо 2.5 жыл иштедим. Мамлекеттик жумуштун дагы көбүнчө биз баягы билбей сырттан карап сын айта беребиз негизи.
Бирок ичине кирип ошо мамлекеттик жумушту көрүп билип, мамлекеттик система кандай механизм менен иштерин көргөндөн кийин, менин мурун сырттан карап, эми мен ачык айкын критикалачу эмесмин, албетте ичимен көп учурда, анан же болсо мындай жеке отургандарда. Ошол нерсенин баары туура эмес экенин сездим, аңдадым. Анан азыркы учурда деле кээ бир кесиптештерим мындай ошо мен сыяктуу сын пикир айтканда аларга ошо туура түшүндүргөндү дагы өздөштүрдүм десем болот. Мамлекеттин бирден бир функциясы эмне экенин, ал кандай иш алып барат экенин, ал мисалы үчүн биз өзүбүздүн эле бир кыска же болсо мындай тар көз карашыбыз менен эле критикалап коебуз. А мамлекет болсо мындай жалпысынан караганда ал ошо бир адамдын же бир кичинекей бир топтун же коомчулуктун көз карашы ошо жалпы маселени кароодо көп деле мындай проблема катары көрүнбөй калышы мүмкүн экенин түшүндүргөндөн кийин алар деле мындай туура кабыл алат көп учурда. Анан дагы белгилей кетчү нерсе, мамлекет бүгүнкү күндө аябагандай чоң мындай көңүл бура баштады. Бул жеке эле кино тармагы эмес, бүтүндөй маданият тармагына десем болот. Анан биздин бүгүнкү күндөгү милдетибиз эми мындайча айтканда сапаттуу тасмаларды жаратуу. Сапаттуу тасмаларды жаратууда сөзсүз түрдө кайра эле фундаменталдуу бизге билим керек. Мейли техникалык болсун, мейли адабий болсун, кандай болбосун, бизге билим керек. Жогорку билим керек, билимдүү квалификациялуу баягы кесипкөй адистер керек. Алардын баары дароо даяр болбойт. Сөзсүз түрдө ал 5 жылда 10 жылдап даяр болот, бирок мага окшоп даяр болот дейсизби? Анан ошол 5-10 жылдын ичинде биз мындайча айтканда практикалык жөндөмдү дагы өздөштүрүп көбөйтүшүбүз керек. Ошол жаштарга мындайча айтканда дебюттук мүмкүнчүлүктөрдү беришибиз керек. Анан келечектеги муундарга мындайча айтканда шарт түзүү менен бирге кадр даярдоо процессин үспөй бири бирин толуктаткан мындай процессти айлантып жүрүп отурушубуз керек да. Анан ошол эле учурда кайра мировой дүйнөлүк кинематографты унутпашыбыз керек. Мындайча айтканда биз өзүбүздүн казаныбызда кайнай бербей сыртка дагы мындайча айтканда өзүбүздүн продукцияларды сатабызбы, көрсөтөбүзбү же алмашабызбы, ушул процессти дагы өздөштүрүшүбүз керек. Ну ал процесс уже башталды десек болот да. Мына жакын коомшу казакстандык продюсерлерби, кино тармагында адистер биздин сценарийлерибизди алып өздөштүрүп атышат, адаптация. Жакшы, анан мен жана кыргыз фильм киностудиясында болгондо өзүм барып көрбөдүм, билем. Мага эң жаккан нерсе жанагы биздин кыргыз киносунун алтын фонду болгон пленкадагы тасмаларды цифровизация кылгансыздар сиздер. Ушу сиздин кандай десем бир ийгилигиңиз десем болот. Спонсорлорду табып аппарат алып келип, ошол кандай болду? Идея сизге келдиби? Жок, ал идея меники десем жаңылыштык болуп калат. Бул жаңы жетекчи болуп барганда приоритеттүү иштердин баягы списогун, тизмесин түзгөндө эле эң эле мындай көйгөйлүү тармак бул ошо архив тармагы экен. Анткени эми канча жылдан берки архивди биз бүгүнкү күндө санариптештирип калбасак эртеңки күнү жок болуу ыктымалдуулугу аябай көп экен. Ал эми тартуу башка нерселери, ал процедурна жүрө берчү маселелер, а архив бул аябагандай чоң көйгөй болгондуктан
архивде приоритеттүү ишим катары көрдүм. Анан баягы айтып отко чын ниетиңен иш алып барсаң баягы туура адамдар жолуга берет деп анан ошо проект жазуу боюнча дагы ошол эле ТИКа уюмуна барганда туура убакта туура кишиге кайрылганыбыз алардын ошо кароодогу процесс чечүүдө туура кишилер менен кеңешкендиги менен болуп отуруп бул маселени чечилиши оң жагына чечилиши бул дагы ошо мындайча айтканда иш алып баруудагы ниетиңдин түздүгүнөн болуш керек деп ойлойм да себеби бул ТИКа уюму негизи мындай жабдууларды техникалык жабдууларды алып берүүчү уюм эмес алардын эң негизги милдети бул куруп берүү көбүнчө баягы ошо курулуш тармагында колдоо көрсөтөт да а бул жагында ошо биз үчүн исключение кылып анткени ошо архивдик материалдарды анан баягы өлүп көрүпсүңбү дегендей биз дагы кичине жаңылыштык катачылык кетирдик ал жерде биз ошо сервер маселесин эске албагандыктан биз баягы андан кийин белгилүү болду себеби ТРТ архивдик уюмуна биз өзүбүздүн ошол жакта архивде иштеген жумушчуларды жөнөттүк 3 жумушчуну тажрыйба алмашуу максатында Түркияга жөнөтүп алар ошол жерден көрүп келгенден кийин дагы ошо кемчиликтерин сезишти өзүбүздүн кемчилигибизди ошо сервер маселеси деп анан бүгүнкү күндө ошо сервер маселесин чечүү жолунда турат себеби пленканы санариптештиргенде ал беркиндей стационарный хард дисктер батылет болуп калат анан алардын баягы күйүп кетүү жок болуп кетүү ыктымалдуулугу дагы көбүрөөк да анан ошон үчүн биз бүгүнкү күндө ошо сервер маселесин карап ушу 24-жылы чечилет деп ниет кылып атабыз эми ал жерде азыр жаңы жетекчилик болгондуктан эми ал жаңы жетекчилик ал нерсени бүгүнкү күндө ишке ашырып жатат десем болот ошо материалдык техникалык база заявка берилген бүгүнкү күндө сатылып алынуу процессинде турат анан буюрса жылдын аягына чейин бул процесс дагы өзүнүн ордуна туруп калса дагы да ийгиликтүү иштейт деп ишенем архив анда толугу менен цифровизация болот деп ишенсек болобу ооба ал жерде ошо көркөм тасмалар бизге эң баалуусу негизи ал жердеги ошо летопись деп койчу мындайча айтканда ар бир жылдын ар бир учурдун мындайча айтканда чагылдырып тартып алышчу да бул азыркы менен айтканда телевизиондук сюжеттер болгон да ал кезде телевидение жок болчу да анан ошол сюжеттердин сакталуусу бизде эле сакталат да анан ошолорду эртерээк санариптештирип колсок ал материалдар башка эч жерде жок ал эми көркөм тасмалар болсо бул азыркы учурда россиянын белые столбы архивдик баягы комплексинде сакталуу ал нерселерди алардан да кийин сатып алсак же болбосо санариптештирсек болот деген бирок аны күтүп жүрө бербей биз өзүбүздүн колубузда тилекке каршы ал жакта дагы бир нерсе бар орус тилинде гана бизде кээ бир копиялары бар кыргыз тилинде биз ошо кыргыз тилиндеги варианттарын дагы ошо санариптештирип калганыбыз жакшы болду жакшы ак жол сиз мына көптөгөн фестивалдарга барасыз эл аралык көптөгөн жюри катары барасыз сыйлык алганда дагы барасыз анан ушу кинофестивалдардын негизги маңызы эмнеде эмне үчүн керек кинофестивалдар жакшысы кинофестиваль эмне үчүн керек дегенде бул мындай салыштырып айтканда дүйнөнүн биринчилиги
ким деген аныктоо максатында ошо фестиваль олимпиадалар жүрөт. Мисалы үчүн спортсмендер деле 4 жыл даярданып бир олимпиада өтөт. Ошол олимпиадада кайсы мамлекеттин спортчулары кыйын маанисин аныктап алыш үчүн өткөрүлүп атат. Аныктап эмне кылабыз дегенде, спорт бул ден соолукту пропагандалоодо. Ар бир мамлекет ичинде спортту пропагандалаш керек. Антпесе дени сак кулут болуу ыктымалдуулугу азаят деген сөз да. Анан ошол себептен мындай культка айлантуу максатында олимпиадалар өткөрүлүп, ал жерде ошо биринчиликтер аныкталыш керек. Кинофестивалдагы бул кино бул руханий азык же руханий байлык тартуулоочу бир курал болуп эсептелинет. Ошонун кайсы мамлекет же болсо кайсы киночулар бүгүнкү күндө мыкты болуп жатат дүйнөдө. Кандай жаңылыктар болуп атат? Жана мындайча айтканда бири биринен кабар алышуу, бири бири менен интеграция болуу. Кино аркылуу маданияттар бири бирин аңдап, сезип, билүү, таануу, таанышуу. Ошол эле учурда достошуу. Бул эмнени берет дегенде, эгер тааныбас да сыйлабас деп коет го кыргызда. Ошон үчүн маданияттар бирин бири таанып, бири бири менен дайыма достук мамиледе алакада болуп турса, эч качан мындай чоң конфликттер болбойт болчу да. Бирок кээде ошо кинофестивалдардагы же маданий иш чаралары, ошол эле спорттук иш чаралар кээде саясий да болуп кетип атат да. Бул ошол саясаттын баягы тийгизген таасири болуп калышы мүмкүн. Бирок маданий болсун, спорттук болсун иш чаралар негизи саясатка карабаш керек деп ойлойм да. Тар кызыкчылыктардын азабынан баягы искусствонун эң негизги миссиясы же максаты аткарылбай калышы мүмкүн. Кинофестивалдардын дагы эң чоң миссиясы бул ошо мамлекеттерди достоштуруу. Ар бир мамлекеттин маданий өкүлдөрүн достоштуруп, достук мамилени чыңдоо, мындайча айтканда дүйнөдө тынчтык жаратуу кино аркылуу болсун. Жакшы, аябай. Сиздин оюңуз боюнча дүйнөдө топ 3 кинофестиваль кайсылар? Же болбосо киносыйлыктар? Эми мурун баягы жобосун өзгөрткөнгө чейин деп айтайын, Оскар болчу. Бирок эми Оскар дагы акыркы учурларда жобосун улам улам ошо саясатташтырып өзгөртө берип, азыр мен ойлогон топ 3 кирбей калды. Бирок мен үчүн мисалы Азияда Бусан, Европада Канна, Америкада болсо Торонто кинофестивалдары мисалы үчүн топ 3 деп койсок болот да. Анан буюрса 3-4 жылдан кийин топ 3, топ хотя бы жок дегенде топ 5ке Бишкек эл аралык кинофестивалы кирип калат деген терең ишенчтебиз жана ошого дагы аракетибизди кылабыз. Мен ошо кийинки суроом дал ошол фестиваль тууралуу болмок болчу. Мына өткөн жылы 2023 жылы Бишкек биринчи Бишкек эл аралык кинофестивалы өттү. Биздин жогорку жетекчиликтин демилгеси менен десек болот. Сиз кандай баалайсыз фестивалдын жыйынтыктарын? Бирок уюштуруучу катары бизге эмне берди өлкөбүзгө? Биздин койгон максаттарыбыздын 70-80-90% чейин аткарылды десек болот. Себеби Бишкекте
мындайча айтканда борбор калабыз катары жана маданий борбор кала катары таанытуу максатыбыз болчу. Ал максатыбызга жеттик десек болот, себеби 70'te 22 мамлекеттин өкүлдөрү 70'тей коногубуз мисалы үчүн Бишкек шаары менен таанышып кетти. Жана ошондой эле алардын өздөрүнүн аудиториясы бар, өздөрүнүн мамлекетинде социалдык тармактарда алар дагы ошо Бишкек шаарын, Бишкек кинофестивалын таанытты. Жана ошондой эле биз ошо Борбор Азиядагы кинолор менен ошо сырткы дүйнөнүн киночуларын тааныштыра алдык. Ошонун дагы бир жыйынтыгы деп койсом болот. Жакында эле ошо Визуль шаарында Франция Визуль кинофестивалы өттү. Ошол жерде биздин эл аралык конкурска катышкан Өзбекстандык Жекшемби тасмасы Шакир Халиковтун режиссер. Анан Кенжебек Шайкаковтун Айкай тасмасы өкөтүн приз алган. Биздин Бишкек кинофестивалында Визульдун өкүлдөрү бул фестивалга конок катары келип катышкан биздин фестивалга. Алар ошол жерден сүйлөшүп, билбейм эми, ошол жерден сүйлөшүлүп, ошол жерден таанышып, ал кинолорду тия калпарганда ал жактан дагы чоң ийгиликке жетишти. Сыйлыктарды алышты. Мындайча айтканда көрдүңүзбү, биз ошо мындайча айтканда борбордук Азиядагы киночуларды сеники меники дебей, биз ошолордун жыйынтыгын мындайча топтоп дүйнөгө таанытып көрсөтүп, анан Борбор Азиянын бир мындай маданий образын түзүшүбүз керек да. Ошо фестивалдын дагы чоң жардамы тиет. Анан бул жактагы тасмалардын дүйнөгө жайылтуу менен биз маданий мындай жүрүш жасайбыз десек болот. Бул мындай таасири кандай деген учурлар болот. Бул таасири көп киши биз азыр мындай болуп калбадыбы? Азыр акчасын төлөсөң, анан результаты азыр келген сыяктуучу. Бул маданий багыттыкы кичине башкачараак 5-10 жылда барып анан таасири тийиши мүмкүн. Туризм тармагы аркылуу мисалы үчүн ошол эле кино тасмаларды көрүп, ушул жакта ушундай адамдар, ушундай маданият, ушундай жаратылыш бар экен деп да кызыгып келиши мүмкүн. Көп учурда көп учурда ошо кинофестивалдарда мисалы үчүн чоң-чоң кинофестивалдарды айталы, шаардын бир таанытуу маданий жылда бир өтүүчү маданий иш чарасы болгону менен булар шаарга инвестиция тартууда аябагандай чоң роль ойноп калды. Бирок алар бул бир эле күндө болуп калган жок да, булар 20-30 жылдап эмгектенди, биринчи ошо мындай ошого вклад кылышты. Ошол фестивалды дүйнөлүк аренага чыгарганга. Андан кийин дүйнөлүк аренага чыгып алгандан кийин, андан кийин ошол атактуу кинофестивалдын тегерегинде көптөгөн мероприятиялар өтө берет. Өзү менен өзү өтө берет. Баягы мастер-класстар, кичинекей да фестивалдар бар алардын арасындачы. Анан ошолордун катышуучусу болуп, фестивалды көргөнө келгендер, баягы продюсерлер менен таанышуу же дагы копродукция боюнча да иш алып баруу боюнча көп тармактардын баары киномаркетке келип, кино сатуучулары же кино алуучулары менен болуп отуруп, ал жерде мындайча айтканда бир эле тармагы бул гостиница, отелдердин ошо жерде калбай калышы эле бул ошо туризмдин чети. Андан башка мисалы такси кызматы, тамак аш кызматы тигип булар болуп отуруп, ал ошол шаар Каннем бул чоң шаар эмес да,
кичинекей шаар. Бирок ошо Каннын арты менен 50-60 километр алыстыктагы мындайча айтканда кичинекей айыл дарыдагы мындайча айтканда ошо бир жылда бир болсо дагы ошо каражат тапканга мүмкүнчүлүк алышат. Жакшы. Демек жанагы дүйнөлүк олимпиадалар, дүйнөлүк футбол боюнча чемпионаттар кандай пайда жана киреш алып келсе өлкөгө, организаторлорго, уюштуруучуларга. Кинофестивалдар дагы ошондой эле пайдаларды алып келет экен. Сөзсүз түрдө. Анан албетте кино тармагындагы адистер үчүн бул эң мыкты мүмкүнчүлүк дедиңиз, таанышуу, коллаборация үчүн. Ооба. Жакшы, биз ийгилик каалайбыз. Ушул биздин биринчи эл аралык фестивалибыз өнүгүп өсө берсин, дүйнөлүк деңгээлге жетсин. Анан дагы бир маселе бар да, азыркы учурда Кыргызстанда бир мындай ой пикир бар, билбейм ага сиз кошуласызбы, кошулбайсызбы? Кинолор эки максат үчүн тартылат. Биринчи максат бул киреш этабы. Коммерческое кино деп коебуз, кинотеатрлардын азыр мурун мисалы кинотеатрдын афишасында биздин өзүбүздүн улуттук атамекендик кино тасмаларыбыз аз болчу. Азыр жарымынан көп эле биздин тасмалар. Экинчи максат бул артхаусный же болбосо кыска метраждуу жана фестивалдарга тартылуучу тасмалар ушул экиге бөлүнгөн деген бир ой пикир бар. Сиз буга кошуласызбы? Ошол коммерциялык тасманы деле фестивалдарга жөнөтсө болобу? Негизи кино экиге бөлүнүш керек, бирок жеке менин оюмда жакшы кино анан жаман кино деп эле бөлүнүш керек да. Жаман кино да болуш керек негизи. Жаман кино болмоюнча жакшы кинонун жакшы экенин кантип билесиң? Сөзсүз бир нерсеге салыштырылыш керек да ал. Бул жаман экен, бул жакшы экен деген. Эми бул тамаша иретинде албетте. Ооба, коммерциялык деп же болсо жанровый кино деп коет, жанрдык тасма деп. Бул жерде эми көбүнчө көңүл ачуу иретинде тартылган тасмалар. Бул жанрда дагы тасмалар болуш керек. Эми баары эле баягы мындайча айтканда жашоо философиясы же болсо метафора, образдар менен эле боло берсе дагы кичине таталдашып кетиши мүмкүн. Көрүүчүлөрдүн дагы табити ар кандай. Бирөө комедия жанрын жакшы көрөт, бирөө хоррор жанрын жакшы көрөт, бирөө драманы, мелодраманы. Ар кимдин баягы көңүл табити же болбосо ошол учурдагы көңүлүнүн состояниясына жараша кино тандайт эмеспи? Анан ошондой ассортименттердин болуп турганы жакшы. Анан көрүүчүлөр дагы мындай кандай десем коммерциялык фильмдер деп айтып атпайбызбы? Алардын сапаты канчалык арткан сайын көрүүчүлөрдүн дагы мындай сапаты артат. Кантип артат? Талаптар артат. Алар ошо мен акча төлөп атам, демек мага татыктуу товар көрсөт маанисине келе баштайт да бул баягы. Базар экономикасындагы мамилеле катары. Бул туура мамиле деп ойлойм. Кандай мааниде? Мисалы үчүн визуалдык сапаты туура болуш керек. Үн акустикасы же болбосо ошо үн оформлениясы туура болуш керек. Белгилей кетчү нерсе, 10 жылкы мурунку тасмалар менен азыркы тасмаларды салыштырып көрсөңүз, асман менен жердей айырмасы. Мурун үндү мындай сапатсыз жазып алып эле ошону менен деле кинотеатрдан көрсөтө берчү. Ооба, биз жана көрүп калдык. Анан ошол тасмалардын өндүрүүчүлөрү кийин бүгүнкү күндө дагы былтырбы мурдагы жылы ошондой эле кылып жасап көрөм деп аракет кылды. Бирок көрүүчү барбай койду ал тасма. 10 жыл мурун бара берип ал мындай хит болгон да учурунда ал тасмаларчы.
Анан ал учурда ошо биздин кыргыз элинин да өзгөчөлүгү биз баягы улуттук тасмаларды сагынып калгандыктан ошондо көрсө керек. А бүгүнкү күндө жылына 40-50 тасма чыккандыктан мындайча айтканда канааттандырып атат көрүүчүлөрдү. Көрүүчүлөрдүн да тандоо мүмкүнчүлүгү пайда болду. Мен кайсы режиссердин кайсы тасмасын көрөм, кайсынысы мага жагат, кайсынысы жакпайт деген тандоо мүмкүнчүлүгү пайда болгондуктан бүгүнкү күндө сапатсыз жасаган жумуштар бул базар экономикасынын мамилесине жараша мындай көрүүчүнүн талабына жооп бербеген үчүн мындайча айтканда касса чогултулбай калды. Жана ошондой эле рекламанын дагы бүгүнкү күндө мындай жаратылышы өзгөрдү. Мурун кимдин телевидениясы менен билборду көп болсо ошол реклама тармагында хан менен ханыша эмес беле. А бүгүнкү күндө соц тармагында ким кандай иш алып бара алат, соц тармак аркылуу кандай жарнамаларды жарыялай аласың, ошого жараша сен рекламалык баягы ийгилигиңе дагы көп таасир берет да. Бүгүнкү күндө тилекке каршы жакшы чыгармалар чыгат, рекламасы баягы алсыз болгондуктан көрүүчүлөрдүн баарына жетпей калат. Ошон үчүн чоң-чоң капиталисттик мамлекеттерде ошо фильмдин бюджети бир энный сумма болсо, анын рекламасы фильмдин бюджетинен 1.5-2 эсеге чейин дагы көп болуп калат да. Алар рекламага көбүрөөк акча жумуш. Биз рекламага акча жумшаганды азырынча өздөштүрө элекпиз. Эмнеге себептен? Анткени биз өндүрүштөн ашыгыраак акча сарптаганга мындай ментально даяр эмеспиз да. Кантип эле болсун, бул өзү товар мынча турса, анан товардан ашыгыраак кантип реклама? А реклама бул баягы мындай абага акча кетип аткандай сезилет эмеспи? Анын эффектиси товар өткөндөн кийин гана билинбесе өтүмдү. А биз биринчи сатып көрөбүз, өтпөй атса анан кайра рекламага жумшайбыз, анан кичине көбөйүп болсо анан чын эле көбөйүп турбайбы деп ушул эффектини күтөбүз да. А кинонун жаратылышында башкачараак, ал чыкканга чейин эффект жаратыш керек, анан элдин баары күтүш керек, күткөндөн кийин анан көрүүчү. Бул эми эффектилер тууралуу, анан жанагы фильмди алдыга жылдыруу, подбор актеров дегендерди биз дагы бул подкастыбызга режиссерлорду чакырабыз азыр. Ошолор менен сүйлөшөбүз, буюрса сөзсүз көрөсүз. Мен сиз менен азыр талкуулайын деген маселе, мына убактыбыз аяктап баратат. Азыркы биздин кино тармагыбыз кандай абалда, кандай ийгиликтер бар жана кандай кемчиликтерибиз бар? Бүгүнкү күндө кыргыз киносу борбор азиялык мамлекеттерден айырмаланып өз киндигин өзү кескен киночуларыбыз бар. Мындайча айтканда эркин ой жүгүртө алган таланттуу. Биз ошонусу менен мактана алабыз. Кемчилигибиз болсо ошо дүйнөлүк интеграцияга кичине моюн сунбай келебиз да. Кандай десем, мисалы үчүн дүйнөлүк процесстин өзүнүн баягы жол жобосу, мыйзамдары бар. Алар фильм идея кезинде катышчу фестивалдары же болбосо сатылчу телевидениялары, прокатка чыкчу аянтчаларынын баары сүйлөшүлүп алдын ала
мындай сүйлөшүүлөр жүргөн болот да. Анан фильм чыккандан кийин ошол процесстин баары реалдашуу, реалдуулукка жакындайт десек болот. Фильмдин сапатына жараша албетте. Бирок алдын ала сүйлөшүүлөр баягы, мисалы үчүн менин фильмимде Баланча деген жылдыз ойнойт, же болсо мен Баланча деген окуяны тартам, бул аябагандай дүйнөгө белгилүү окуя деген сыяктуу нерселер, анан белгилүү режиссер тартат, же болсо да ушундай бир өзүнүн фишкалары менен чыгат да. Кыргыз киночулары биз ошо дүйнөлүк ошол процесске аралашууну күтүүдөн деп коебузбу, күтүүдөн тажаганды мындай күткөндү чыдабагандыктанбы, биз өзүбүздүн казаныбызды өзүбүз эле тартып анан дүйнөгө биз мондай кино тарттык деп жар салып чыгабыз. Бирок дүйнөнүн ал проект боюнча кабары жок, же болбосо ал планда жок болгондуктан көп учурда биз ошол жака кире албай калабыз да. Бул дүйнөлүк бул процесс методика менен иштеген бүгүнкү күндө бир эле киши бар бизде, ал Актан Арым Кубат. Бул киши проектисин күтүп дайыма ошо ар кайсы жерден ко-продюсерлерди топтоп, мындайча айтканда кынаптап, дүйнөлүк процесстин талабына ылайык иш алып барып келет да. Жаштар кичине, мен дайыма ушуну пропаганда кылып келем, дүйнөгө интеграция болуш үчүн бүгүнкү күндө ошондой иш алып барыш керек деп. Анан жакында эле жакшы кабар уктум, ошо Элдияр Мадаким деген жаш режиссерубуз бар, мурун монтажер негизи өзүнүн кесиби боюнча. Анан дебюттук Эне деген тасма тартты, мен ал жерде дагы оператор постановщик болгом. Анан ал дагы аябагандай көп фестивалдерге катышып ийгиликтүү ийгилик жаратып, анан бир толук метраждуу тасманы жаратам деп ошол кыска метраждуу тасмасынын арты менен толук метраждуу тасмага ошо Франциядан со-продюсер таап, аны менен иш алып барып уже алгачкы жемиштерин бере баштаптыр. Мындай дополнительный тыйын табышыптыр, эми дагы дагы ошо өркүндөтүп атышат да. Негизи процесс ушундай жүрөт. Дүйнөлүк чоң чоң кинофестиваль, чоң чоң рынокторго чыгам десең, ошол жакта иш алып баруучу продюсерлер менен таанышып, ошолорго кызыктырып, өзүңдүн проектиңди ошолор менен биргеликте иш алып барбасаң, сени көбүсү жалгыз барсак киши тааныбайт ал жерде. Анан биз планда жок иш болсок эле, мисалы бир протокол түзүлүп калса, биз капталдан чыгып эле мен протоколго кош десең кошулбайсың да. Ошол сыяктуу болуп калат да. Дүйнөлүк процесс ошол. Анан көптөгөн таланттуу режиссерлорубуз, жаштарыбыз бар. Фестивалды өткөргөндүн да бирден бир максаты ошол, дүйнөлүк эксперттерди чогултуп, биз бул жака площадка кылып, аянтчага алып келебиз. Биздин киночулар ушул жерден таанышып, ушул жерден сунуштап, өздөрүнүн кино долбоорлорун анан мамиле күтсө, буюрса келечекте ошо чоң кино индустрияга, дүйнөлүк кино индустрияга аралашып кетүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт деген ойдо. Абдан жакшы. Эми биздин подкастыбыз да аягына, соңуна жетип калды. Дагы көп нерсени сурайын дегем, тилекке каршы убактыбыз жетишпей калды. Бирок ошентсе дагы азыркы учурдагы кино тармагына кызыккан студенттер болобу, жаштар болобу, ушул кино тармагында кийин мен өзүмдү табам деген жаштарга кандай кеңеш берет элеңиз? Азыр кеңеш бериш да кыйын болуп калды. Эми 5-10 жылдан кийин кино кандай болуп калат, мен ошонун анализ жүргүзүш керек го. Бирок классикалык кино өчпөсө керек, себеби баягы телевидение менен радио баштаганда китеп өлөт деп баары тиги китеп окулбай калат эми деп коркушуптур. Бирок китеп бүгүнкү күндө актуалдуу болгон жогото элек. Сот баягы смартфондор чыкканда деле телевидение болду эми, радио болду эми, чыкпай калды, баары смартфон менен эле болуп калат дедиле. Бирок телевидение азыр деле иштеп жатат, радио дагы деле иштеп жатат. Баары бир баягы классикалык
жанры калып калат болуш керек деп ойлойм да. Ошол себептен кинодон өзүн көрөм деген жаштар сөз түрдө кинонун тарыхын изилдеш керек, окуш керек, билим алыш керек. Жана сүйүш керек биринчи кезекте ал кесипте. Кинонун ичинде толтура кесип бар. Жекелеп режиссер эмес, анын арасында толтура. Ошолордун баардыгын өздөрү көрүш керек бир сыйра. Иштеппи, мындай тажрыйба катары. Анан көңүлүнө жаккан кесибинде калышып калса өмүр бою өкүнбөсө керек деп ойлойм. Анткени туура тандалган кесип бул жашоонун дагы бир бактысы да. Анан эгер жашооңдо туура эмес кесипти тандап калып анан өмүр бою ошол өзүңө жакпаган кесип менен өмүр сүрүү аябагандай эле бактысыздык го деп ойлойм да. Анан ошон үчүн кесип менен жубайды сөзсүз түрдө туура тандаш керек да. Өмүрү ошол туура ага кошулам. Ошон үчүн туура тандоодо ошо тажрыйба жаш кезинде баягы опыт катары баарын көрүп билиш керек. Чын эле меникиби, меники эмеспи? Эгер чын эле анык болсо калыш керек ошону терең изилдеп. Эгер ал анык эмес болсо анда өзүн андан ары издөөнү уланыш керек. Бирок эми издесе баягы 30-40 жашка чейин издеп жүрө бербейм. Азыркы күндө 27 жашка чейин өзүңдү тапканга аябагандай эле кенен убакыт болсо керек деп ойлойм да. Анткени маалымат чөйрөсү дагы баягы биздин учурдагыдай эмес да. Биздин учурда жумасына 30 мүнөт интернет берилчү. Бир жумада азыр баардыгы ачык. Азыр болсо баардыгы ачык. Абдан жакшы. Биздин подкасттын аягында биз конокторубузга блиц суроо беребиз. Менин блиц суроо эмес, мындай суроо бергим келип атат. Сиздин эң жакшы көргөн 5 кино тасмаңыз. Мен эң жакшы көргөн 5 «Спасти рядового Райана», «Старикам тут не место», жанагы бештен деле көп болсо болот. Жок, тиги неме «Летят журавли», Бакайдын жайыты. Анан өзүм тарткандар болбойт да. Болот. Болбойт. Курманжан тарткан. Эң жакшы. Рахмат Акжол сизге. Бүгүн келип бергениңизге. Мына өткөн жылы кино департаментинин жетекчиси болуп дайындалдыңыз. Бул эмгек жолуңузда да абдан чоң-чоң ийгиликтерди каалайбыз. Анан буюрса, ошо сизди дүйнөлүк аренада көп-көп көрүп туралы. Келгениңизге чоң рахмат. Ушу менен биздин подкастыбыз аяктайт. Да, көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.